Ассалам алейкум, урматтуу Лейлек районунун шайлоочулары! Мен бүгүн сиздерге видео аркылуу кайрылууну туура көрдүм. Бүгүнкү күнү менин дарегиме жана менин бир туугандарымдын дарегине кандайдыр бир адамдар кара пиар менен алектенип, мени жамандап жатышат. Бул кара пиарга ишенбеңиздер, анткени бул кара пиар бир фактысы жок жалган жалоо болуп атат. Кандайдыр бир адамдардын сүрөтүнү коюп, башка адамдардын аты менен жабынып, башка адамдардын үнү менен сүйлөп жатат бүгүнкү күнү. Ал адамдар сөзсүз түрдө Аллах Тааланын алдында акыретте жооп беришет. Мен ушул күнгө чейин бир да жараныбызга, бир дагы адамга жамандык кылган эмесмин. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, жүрөгүңүздөр менен таңдап алыңыздар. Сөзсүз түрдө бул мени жамандап жаткан адамдарга чара көрүлөт. Ал адамдарды билебиз. Сөзсүз түрдө арыз жазылды азыр. Баардыгыңыздарга рахмат.